Suzak rayonundagı Suzak 35-10 kilovoltluk gömök çordonu rayondu teyleген negizgi jay. Bilkı yolu birinci yolu dolbordu negizinde jaŋı gömök çordon koyuldu. Bul paydalanuçularda sapattuu elektr энергиясы камыс кылуу аракетин көздөйт. Капиталдык курулуш планында ушул трансформатор алмашыш керек болчу. Мына ноябрдын башында ушул трансформатор Кытай эл производствосунан келген. Биз 10 күндүн ичинде алмаштырып бүттүк. Мурун 25 мегаваттык трансформатор турган болчу. Азыр ушул 40,000 мегаватка алмаштырып, бүгүнкү күндө ишке берип, азыр иштеп жатат. Кыш камылгасын энергетиктер жазда баштайт. Пландардык негизде иш алып барат. Калктуу конуштардын пайда болушу, керектөөчүлөрдүн саны жылдан жылга көбөйүү шарты акыркы жылдар эске алынып, бир катар көмөк чордондордун кубаттуулугу жогорулатылды. 4 пастансиянын көмөк чордонду кубаттуулугун ашырууга жетиштик. Биринчи алганыбызда Барпыда 10 мегаватт кубаттуулук коштук. Suzak kömök çordonuna 15 MW kömök çordonunu koştuk. Anan tepliçni pastansiya kömök çordonumuzda 15 MW. Kalıp çalpıstan bol 40 MW kubatlı koşkuma geçtik. Bu ellerden kömök çordonlar kötü alvalandığından baylanıştı. Biz кубаттуулугун ашырып бердик, ыңгайсыздыктарды чечтик да. Алдыда турган кыш мезгилинен жарандарды электр энергиясы менен камсыз кылуучу мезгил тандабаган жумуштардын аткарылуусу энергетиктерге таандык. Жаңы аба чубалгыларын тартуу, мамычаларды орнотуу менен кошо көмөк чордондордун кубаттуулугун арттыруу аракети мындан ары да улантылмакчы. Гүлжан Амандоева, Манас Назаров, Сузак району.